Бирок, урматтуу мусулман бир тууганым, жашоодо бир эле эреже бар: же башкарасың, же башкарыласың, же максатың болот, же максаты барларга кызматчы болосуң өмүр бою. Мусулмандар бүгүн окубайт, ошондуктан ар дайым башкаруучулардын астындагы ишчи болуп кала берет. Окушубуз керек, аракет кылышыбыз керек. Рамазан айы келген учурда мусулмандар дүрбүлөрдү кармап алып, төө башыга чыгып алып, айды карайбыз, ай жаңырса, ораза кармайбыз дейт. Жада калса колдогу дүрбү дагы мусулман эместер иштеп чыгарган. Дүрбү айды карайт. Ал эми мусулман эместер дүрбүнү дагы ойлоп коюп, айга чыгып, өзүнүн байрагын сайып коюп, андан дальше Марска учуп кетип атат. Бирок биз, мусулмандар, бүгүн артта калдык. Мен үмүт кылат элем, ар бир кыргыздын эмес, ар бир мусулмандын жаштары башкаруучу, башкарылуучу эмес, максаты барларга кызматчы эмес, максаты бар башкаруучу лидер болушун мен үмүт кылат элем жана ошону кылыш үчүн аракет кылам, өмүрүмдү арнадым ошон үчүн мен.